АКШ аскерин Афганистандан чыгарып баштаган учурда Талибан борбордогу Азия үчүн аскерий коркунуч жаратпайт деп айткан элеңиз. Талибан өлкөдөгү бийликти өз колуна алган учурда кооптонуулар кайра күчөдү. Сиз дагы деле Талибан аскерий коркунуч жаратпайт деген пикирдесизби? Талибан не представляет прямой военной угрозы для Центральной Азии. Талибан кыймылы Борбор Азияга түздөн-түз аскердик коркунуч туудурбайт. Талибан бүтүндөй Афганистанды жана көп улуттуу өлкөдөгү коомчулукту башкаргысы келген козголоңчулар. Алар өздөрүнүн топторун башка өлкөлөрдө, анын ичинде Борбор Азияда кеңейтүүгө кызыктар эмес. Бул Афганистанга гана тиешелүү. Борбор Азия үчүн коркунуч эмнеде? Талибан 1990-жылдардагы эле эми Афганистанда террордук топтордун өнүгүшүнө жол ачат. Алар өздөрүн ислам мамлекети деп атаган топ, Аль-Каида сыяктуу дагы бир нече чакан топтор. Бирок бул дагы бүдөмүк маселе. Анткени Талибандын алгачкы билдирүүлөрүнөн улам алар саясатты мурдагыдан башкача жүргүзүүнү каалап жатканын байкасак болот. Алар эл аралык коомчулуктун алдында дагы бир жолу куугунтук жеп калбаганга аракет кылышат. Талибан кыймылы Афганистанда террордук топтордун жайылышына тыюу салат деген сөз чындыкка дал келбеши мүмкүн. Муну убакыт көрсөтөт. Бирок Талибан кыймылы Борбор Азияга түздөн-түз аскердик коркунуч туудурбайт. Угрозы для стран Центральной Азии. Президент Джо Байден Афганистандан аскерлерин чыгарганга өкүм турганын билдирди. Азыр ага ачуу сындар айтылууда, бирок ал өз пландарын өзгөртпөй турганын билдирди. АКШ-да азыр кырдаал кандай өнүгүп жатат? Джо Байден действительно сообщил, что он не жалеет. АКШ президенти Джо Байден Афганистандан америкалык аскерлердин чыгарылып жатканына өкүнбөй турганын айткан эле. Ошол эле учурда Байден бийликке келгенге чейин АКШ жетекчилери тарабынан көптөгөн каталар кетирилгенин белгилеген. Байденге жана башка жетекчилерге карата айтылган сын пикирлер жөндүү деп ойлойм. Анткени эл аралык коомчулукта жана афгандыктардын арасында Афганистан АКШ жана башка коалициялык күчтөрдүн туруктуу жайгашкан жери болбошу керек деген пикир бар. Бирок ошол эле учурда аскерлерди алып чыгып кетүү процесси туура эмес уюштурулганы дагы айтылып жатат. Афганистандын дээрлик бардык аймагын Талибан кыймылы тездик менен басып албашы үчүн башка чаралар колдонулушу керек эле. Америкалыктар жана башка өлкөлөр өздөрүнүн дипломаттарын алып чыгып кетүүгө үлгүрбөй калды. Америкалыктардын басымдуу бөлүгү өз өлкөсүнүн Афганистандагы аскердик аракеттерин колдобой турганын дагы айта кетүү керек. Кошмо Штаттар согуштук аракеттер жүрүп жаткан өлкөлөрдөн өз аскерлерин тез аранын ичинде чыгарып кеткен окуя биринчи жолу болуп жаткан жери жок. Ошондуктан азыркы кризис бир нече жылдан кийин АКШ саясатында азыркыдай курч маселе болбой калат деп ишенем. Президент Джо Байденге карата учурда демократтар менен республикачылар тарабынан көп сын пикирлер айтылып жатат. Алардын басымдуу бөлүгү Кабул аэропортунда болгон окуяларга жана дипломаттарга байланыштуу. Развился такой серьезный кризис вокруг дипломатов и в частности в аэропорту Кабула. Талибандын тез жеңилишинин себеби элдин аларга көрсөткөн колдоосу болду. Жана батыш күчтөрүнүн өлкөдөн чыгып кетүүсү салттуу мусулман коомунда либералдык коом куруу аракетинин жеңилиши деген пикирлер болууда. Ошол эле учурда батышта аскерий кызматташуудагы коррупция көбүрөөк сындалууда. Бул жеңилүүгө эмне көбүрөөк салым кошту? Жогорку бийликтеги коррупциябы же салттуу коомдун каршылыгыбы? Неправильно привязывать какую-то одну конкретную причину как главную. Талибандын Кабулду тез аранын ичинде ээлеп алуусуна конкреттүү бир кадам себеп болду деп айтуу туура эмес. Буга себеп болгон бир нече жагдай бар. Ооган борборун тез арада басып алабыз деп талиптер өздөрү дагы күтпөсө керек. АКШ же батыш өлкөлөрүнүн Афганистанда мамлекетти же мамлекеттүүлүктү курууга болгон бардык аракеттери толугу менен ийгиликсиз болуп чыкты. Мунун себеби Афганистанда коом күчтүү этникалык иденттүүлүккө бөлүнгөн. Афганистан үчүн балким батыш тибиндеги борборлоштурулган башкаруу ылайыктуу эмес. Атүгүл ооган армиясын күчтүү кылып түзүү да кыйын болду. Себеби калктын көп бөлүгү окуганды жана жазганды билбейт. Бытырандуу коомдо АКШ армиясы сыяктуу армия куруу өтө кыйын. Эл аралык коалициянын аракети менен Афганистанда күчтүү коом, мамлекеттик түзүү аракеттери ишке ашкан жок. Бирок акыркы 20 жыл ичинде бул өлкөдө күчтүү жарандык активисттер чыга келди. Аларды башкаруу Талибан үчүн олуттуу кыйынчылыктарды туудурат.
Тышкы күчтөрдүн инвестициясы колдоосу менен Ооганстанда борборлоштурулган башкаруу системасы жакшы түзүлбөсө дагы күчтүү коом курууга мүмкүн болду. Не получилось построить сильное централизированное государство, но получилось построить сильное общество. Региондогу абал кандай өнүгөт деп ойлойсуз? Кытай АКШнын ордуна башкы оюнчу болуп калабы? Жана Россиянын оюну кандай болот? По поводу Китая и России. Кытай менен Орусия тууралуу айта турган болсок, бул эки өлкө тең Талибан менен кызматташууга даяр экенин көрсөтүүдө. Бирок азырынча албетте алар Талибан кыймылынын легитимдүүлүгүн тааныбайт жана Орусия буудан реакция күтөт. Бирок бул Орусия жана Кытайдын Талибан менен кызматташуусуна тоскоол болбойт. Өзгөчө Кытай экономикалык алакаларды түзө башташы мүмкүн. Бул аягында эмнеге алып бара турганын болжоо кыйын, бирок Кытай Ооганстандын экономикасынын негизги инвестору болушу мүмкүн. Батыш өлкөлөрүнөн айырмаланып, Кытайда инвестициялар мамлекеттин жардамы менен салынат. Бирок Кытай үчүн дагы толгон токой маселе бар. Айрыкча Ооганстандагы уйгурлар жана талиптер менен мамилеси кандай өнүгөт? Бул Кытай үчүн кыйын иш. Биз бул тема тууралуу кийинчерээк сүйлөшкөнүбүз туура болот. Поэтому мы можем поговорить на эту тему чуть позже. Региондо өз таасирин сактап калуу үчүн АКШ жаңы аскердик база ачышы мүмкүн деген талкуулар болуп жатат. Мындай база Кыргызстанда ачылуусу мүмкүнбү? Вопрос о создании военной базы в Центральной Азии сейчас остро не стоит. Борбор Азияда аскердик база түзүү маселеси азыр күн тартибинде турган жок. Муну Байдендин администрациясынын билдирүүлөрүнөн байкаса болот. Кыргызстанда мурдагыдай АКШ аскердик базасы курулат деп айткандан алысмын. Кыргызстанга караганда Өзбекстан менен Тажикстанда аскердик база түзүү ыктымалдуулугу жогору. АКШ менен Борбор Азия өлкөлөрүнүн ортосундагы эки тараптуу мамилелер улана берет. Бул Оогандагы окуялардын өнүгүшүнө жарашада болот. Бирок бул мамилелер сөзсүз түрдө аскердик база түзүүгө гана багытталбайт. Они не обязательно будут фокусироваться только на создании военной базы.